Руслан Абдулганиев 18 жашында Баткендеги куралдуу апатка жерин коргоо үчүн барып, согуштагы жардыргыч зат колун күйгүзүп кеткен. Колунун манжаларынан ажыраган жаран эскилиги жеткен тамда апасы экөө күн кечирип келген. Кайрымдуу жарандар ага көмөк көрсөтүп, мүмкүнчүлүгүн эске алып, турак жай куруп беришти. Kalın elдің gözünçe Екатеринаң апаға атқыштың анда сунабыз. Изді құттың үй болсын, алақан чауы қолдырың ақбата болсын дуабыз. Шаңдурак қолды чавалың, осентіп белек алава. Жөнелің алба Екатерина, Рустанға беріп мұнаке қуантып жатат баланы. Андай болса жанапа, ордың ұстан келіңіз, микрофонды берелі, бір уғалың емібіз. Сүйінген сөзін анда бір, уғалың атаң апанын. Сүйінген сөзін уғалы, мен дағы күтіп жатамын. Handan alakan çap koygula, gökten gütken koğumgan örnöktü olgan toymının. Независимо от званий, положений, все это народ. Мыдер, Дильшат – это народ, кыргызстанцы. И всем воедино я говорю за этот дом огромное спасибо. Огромное спасибо. Очень такой добротный, красивый дом. Особенно красота блещет то, что сюда вложился весь народ, все кыргызстанцы. И не только в Киргизии, но и за рубежами, и россияне. В общем, всему народу, кто вложился и проявил внимание, большое спасибо. Очень большое. А где кошка? Кошка? Кошка где? Зерно надо, зерно! Хотели сперва дом ремонт сделать, потому что аварийное состояние. Потом приехал модер и сразу сказал, дом ремонтировать мы не будем, потому что он слишком аварийный, много трещин уже. И поэтому решили строить новый дом. Начали в марте. Фундамент очень быстро, быстро рабочие ребята хорошо работают. Да и технологии 21 века позволяют в современном мире это делать. В семье сколько человек здесь? Нас двое пока. Я планирую найти невесту, жениться, детей, все-таки. 3 бөлмөлүү жаңы үйдү тургузууда куралдаш достору четте карап турган эмес. Ош облустук Баткен согушунун ардагерлери да колунан чыккан каражаттарын топтоп беришкен. Анан кийин революция болуп кетти, пандемия, ооруга карабастан, даже биздин ардагерлердин ичинен бар, кызы чарчап калганда дагы эртеси келип кызмат кылды. Себеби ушул биздин ардагерибиз улуу орус элинин баласы дей албайм, кыргыз элинин баласы, бирок улуу орус эли билсин. Кыргыз элинде интернационализм өтө күчтүү. Кыргыз элинде 180 нация жашайт. Ошол 180 нациянын баары ошо кыргыз элибиз, жерибиз деп кызмат кылып согушкан үчүн бар ардагерлер бирден баш көтөрүп, патасы менен, акчасы менен, өнөрү менен, билими менен, илими менен, кара күчү менен жардам берип ушул үйдү тургуздук. Мындан башка да кайрымдуу жарандардын салымы көп. Анын ичинде чет жердеги мигранттар көбүрөөк көмөк көрсөткөн. Кайрымдуу жарандардын жардамы менен бул сыяктуу 40тан ашуун муктаждарга жардам көрсөтүлгөн. Бизге негизи 2-3 жылдап кайрылып үй салып бер деген инсандар көп.
бирок баардыгы Кудайдын буйругу менен экен. Алла Тааланын насиби менен экен. Алла Таала өкүм чыгарганда кимге үй саласың, кимге үй бүтүрөсүң, Кудай буйруп коет экен, пешиниңе жазып коет экен. 3 жылда кайрылып жүргөн инсандарга эмес, бир эле келип кабар алып кеткен мына ушул Баткен согушунун ардагери Русланга моминтип Кудайдын буйругу менен үй туруп калды да. Эми болжолдуу турда канча каражат кетти ушуга? Бул үйгө жалпысынан айтканда 700 000 сом каражат кетти. Эми көпчүлүгү ашар жол менен болду. Ооба, бул үй деген биз Акниет Аманат коомдук кайрымдуулук фонду коомчулукка чыгарып, ошол соц тармак аркылуу чыгарып, ушул элдин жардамы менен болуп отуруп, эл бириси шифрын берет, бириси кирпичин берет, бириси башкасын берет. Анан Баткен согушунун ардагерлери болсо дубалын акысыз көтөрүп берип, мына ушинтип иш алдыга жылып отуруп бүтүп кетти да, бир 5 ай 4 ай аралыкта. Бул 4 ай 5 ай убакыт болгону менен аралыктарда перерывдар болуп атты. Мисалы фундамент бүткөндө перерыв болду, дубалы бүткөндө дегендей ошентип отуруп 6 ай 5 айга чозулду. Учурда үйгө муктаж болгон, аз камсыз болгон, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар көп. Мындан улам акыркы учурда жарандар демилгелеп, аларга көмөк көрсөтүүнү улантып келишет. Алдыда дагы 10 адамга ылайыкташкан 2 кабаттуу үйдүн бүтөөрүнө аз калган. Нургелди Каныбек уулу, Мирзат Нууманов, Ош.